Мен Аракеева Гүлнур Асейиновна, мен Нарын өрөөнүн боюнча координатормун, медиация боюнча. Мен бул Говори ТВга келгеним мага өтө сонун дем, күч берди. Мен ушул жашка чейин келип үстүртөдөн билип жүргөн нерселеримди терең маалымат алдым, терең ушундай сабактар, мага жаңы ыкмадагы сабактар менен мен сабак алып, билимге ээ болдум. Мен бул үчүн биздин уюштуруп өткөргөн, ушул долбоорду өткөргөн жетекчилерге, Кайыргүл айымга, Рима айымга жана ушул жерде отурган биздин Наргиз айымга, оператор балдарга терең, Астра айымга, баарына мен ыраазычылык билдирем. Ушул долбоор биз, мен ойлойм, кыйын ток шоудан биз өзүбүздүн ким экенибизди деле мындай баамдабай жүрүптүрбүз, өзүбүзгө баа бербей жүрүптүрбүз. Анан ушул жерге келип, биз кимбиз, биз кандайча кыйын, эми баягы угасың, кыйын, кыйын деген сөздөрдү артыбыздан, туш тарабыбыздан угуп келгенбиз ал кыйын деген сөздү. Бирок кыйын дегендин ошо маанисин, ушул ушундай кыйын болуу, момундай кыйынчылык жолдорду басып өтүү жана ушул ток шоу программасындагы көп айымдардын басып өткөн жолдору мен үчүн сабак, мен үчүн үлгү болду.